Агроэкспо 2024 көргөзмөсү 29-февраль, 1-март күндөрү Ош улуттук драма театрында «Айыл чарбасынын климаттын өзгөрүшүнө ылайыкташуусу» аттуу айыл чарба жарманкесин уюштурууда. Агроэкспо 2024 иш чарасында айыл чарбасындагы үрөндөр, өсүмдүктөрдү коргоо каражаттары жана жер семирткичтер, асыл тукум мал чарбасын өнүктүрүү үчүн продукциялар, көчөттөр жана башка жергиликтүү өндүрүүчүлөрдүн табигый продукциялар коюлат. Фермерлер үчүн кирешени көбөйтүүчү финансы жана инвестициялык кызматтар жөнүндө маалыматтар берилет жана кызмат көрсөтүүчүлөрдү фермерлер менен жолугуштурат. Ош шаарынын тургундары жана коноктору айыл чарба товарларын, азык түлүктөрдү базар баасынан арзан баада сатып ала алышат. Сиздерди 29-февраль жана 1-март күндөрү Ош улуттук драма театрынан күтөбүз. Сурап билүү телефону: 0551 244 039, 0770 12 16 70.